Саламатсыздарбы! Мүмкүн, ушу китеп окуучу окурмандар, бүгүнкү 23-апрель, бүткүл дүйнөлүк китеп окуу күнү менен баарыңыздарды куттуктайм. Ушул бир китепке бир эме, 1 бетке 1 сом долбоорунун уюштурган ушу Азамат жана Рашид, силерге чоң чоң ийгиликтерди каалайм. Ар бир адамдын үйүндө ар бир китеп болсун каалайт элем. Ошо 21-кылымда биз көп көп китептерди окусак, биз ошо акылыбыз дагы, деңгээлибиз дагы көтөрүлөт экен. Ошол биз ушул 1 бетке 1 сом долбооруна Раманкул 2 май алмаштыруу жетекчиси Токтогулов Тилектин атынан келип отурам. Мен келинчеги болом. Баарыңыздарды китеп окууга үндөйт элем. Биз, мисалы, акыл менен, көз менен окуганда бул акыл эске калбайт экен да. Биз тил менен жанагы ушинтип барактап окуган нерсе өмүр бою эсибизде калат экен. Ар бир үйдө китеп болсун каалайм жана ар бир ушул уюштурган топко албан албан ийгиликтерди каалайм жана ушул демөөрчү Тилек, Токтогулов Тилекке ыраазычылык билдиребиз.